İşkerlerdi ayvay kısıv yegendigine baylanıştu biz Finpol'du joyup jibergenbiz, finansovый полицияны. Ошонун негизинде эле салыктардан ошо жолу жоюп жибергенден кийин бир ай бир жарым айдын ичинде 5 миллиард сомго салыктар көтөрүлүп кетти. Мына бул ишкерлерди биринчиден текшергенди токтотуп, экинчиден баягы посттордон өтүп аткан жерлерде бардыгы ошо фин полициянын балдары отуруп алган экен. Ошону токтот деп бир ай эскерттим, эки ай эскерттим, токтото албаганын кесепетинен жоюп жибергенден кийин кадимкидей көтөрүлдү.